Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Орозоңуздар кабыл болсун баарыңыздардын. Орозоңуздар кабыл болсун. 18инде, 18-март болуп калды. Мартта акция менен орозо сабагы башталат, акция менен. Ошого катышыңыздар. Бул орозодо өтө чоң шанс, өтө чоң шанс, түшүндүңүздөрбү? Өтө чоң шанс. Анткени себеби керек эле ачка болобуз. Адам ачка болуп туруп, анан медитация кылганда могу центральный нерв жакшы бошойт. Центральный нерв жакшы бошоп, биздин ден соолугубуз аябай сонун айыгууга бет алат. Орозо эмес деле, мына канчалаган адамдар айыгып кетти бизден, канчалаган адамдар жакшы болуп кетти. Орозо эмес убакыт эле. Эми мына орозодо мына биз биринчи потокту бүттүк. Азыр 18инде уже экинчи поток башталат, 18ине. Ошол 18ине катышыңыздар. Өтө чоң шанс, өтө чоң шанс. Мына былтыр да орозодо акция кылдык элек. Былтыр дагы өтө чоң өзгөрүүлөр болуп, өтө көптөгөн адамдар жакшы болуп кеткен. Мына эми сиздер дагы эртең, бүрсү күнү башталат, бүрсү күнү башталат. Ошого катышсаңыздар болот. Каалоочулар катышкыла, каалоочуңуз катышсаңыздар болот. Өтө чоң эффекти болот, өтө чоң эффекти болот, түшүндүңүздөрбү? Анткени себеби мына орозо айы акыркы 10 күндүгү жакындап калды уже, акыркы 10 күндүгү. Антип мынтип 18инен кийин 19у, 20сы баштап алсак, анан 21инен баштап уже биз медитацияны үйрөнүп, уже жолго түшүп калган болобуз. Ошон үчүн каалоочулар катышсаңыздар аябай жакшы болот. Өтө чоң шанс, өтө чоң шанс. Дагы айтып коеюн, орозо кармабагандар деле катыша берсеңиздер болот и кармагандар да катыша берсеңиздер болот, түшүндүңүздөрбү? Ошол. Анан орозого кимге белек берейин? Ошол катышыңыздар. Былтыр дагы мына аябай сонун болгон, былтыр дагы сонун болгон. Просто керемет болот, керемет, түшүндүңүздөрбү? Мына болуп көрбөгөндөй өзгөрүлүп кетип атат, болуп көрбөгөндөй. Ошон үчүн бар болуңуздар. Мен азыр бир эки үч адамга, жакшы эфирге чыкчулар барбы? Жакшы суроолор менен эфирге чыксаңар, каалоочулар, анан баары эле уже мага Ташкенттен белек бердим дейт. Ошол, урматтуу катышуучулар. Болот. Анткени себеби адам могу нервти бошотсо, өтө чоң результат кетет, түшүндүңүздөрбү? Кандай, жакшыбы? Саламатсызбы? Эфир сакталат, эгер макул болсоңуз, сүйлөшүңүз, макул болбосоңуз, чыга берсеңиз болот. Эфир сакталып, Ютубка киреби? Ютубпу, Инстаграмга? Ютубка да кирет, Инстаграмга да кирет. Мен оору боюнча берейин дегем анда. Бериңиз, бирок эфир сакталат, ушуну айтып коеюн. Мен жанагы запор боюнча берейин дегем да, ушу жаңы эле сиздин группаңызга кирип аткам да. Запор кеткендер аябай көп, эже. Ошол боюнча кеткендер. берейин дегем, анан Катышыңыз. Ошо катышайын деп ойлоп, эме, жаңы эле ошо сиздердин группаңыздарга 2-3 күн болду катталдым WhatsApp группага. Кетет, эже, эффект кетет аябай. Эффектилерди окуп атасызбы, результаттарды? Жок, ал жакта жок экен андай группа. WhatsApp эмне деген группага кирдиңиз? WhatsApp группа экен, иш кылса жаңы каяктан кирип калдым, иш кылса кирип калдым да. Результаттарды бөлүшүп атабы? Результаттарды бөлүшкөн деле жок, бир экөө эле эже жазды, ошо сонун результат алдым же бесплатный эле медитацияда. Бизде аябай көп да, WhatsApp группалар өтө көп, эже. Мен ошо бир группадан өткөндө бир 2 күн мурун өзүңүз бир сообщение жөнөттүңүз, ошо киргиле депчи. Андан деле мындай отзыв канал эмес экен да алчы. Ошого. Жакшы, катышыңыз, эже, анда катышыңыз. 18 деп ошо реклама берди да, бир эки жолу реклама эжелер жөнөттү. Менеджерлер го, буюрса. Шарт барбы катышканга, акча барбы? Бар, кудайга шүгүр. Анда төлөп эле окуй бериңиз, э. Ооба. Макул, эже, ийгилик. Башка суроо жокпу? Ошо запросум ошол болчу негизинен. Макул, эже. Макул, рахмат. Tamam. Ошол, урматтуу катышуучулар. 1500 сом болот, 1500 сом. Мен өзүмдүн кесибим боюнча психологмун, айтып коеюн. Мен бир жумалык деп, бир айлык деп, 3 айлык курстарды окуп алып сабак өткөн жокмун, ошону айтып коеюн. Мен кесибим боюнча психологмун, официалдуу түрдө мамлекетке налог төлөйбүз, өзүнүн процентин төлөп келебиз, кудайга шүгүр, бүт законный иштейбиз, ошол нерсени айтып коеюн. Бияктан утуп алып, бияктан окуп алып, тигинден окуй калып, мындан окуй калып, анан мындай акылдуу болуп чыккан, бул кудай сактасын, андан кудай сактасын, түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн ушул нерсени айтып коеюн. Сабактар боюнча мына могу менеджерге жазсаңар болот, мына могу жерге жазып койдум. Эфирге чыккычылар жокпу? Чыга турган болсоңор, мен деп жазып койсоңор. Андан тышкары могу «Доктор Өмүрбек отзывдар» деген эме бар, группа бар, ошого катышсаңыздар, телеграмдан терсеңер, ошол болот. Анда эмесе, жакшы эс алыңыздар, жакшы туруңуздар. Мен азыр YouTube каналга кирем, аяктан дагы реклама кылып коеюн. Жакшы туруңуздар.